Assalamu alaikum mekendештер. Moskva шаарындабыз. Элчиликтин алдында Кыргызстан кетем деген мекендештердин турат барды ушундай. Мекендештер аябай көп. Бүгүн эртең менен саат 7-де Москва Бишкек чартер рейс болгон. Анда 450 адам кеткен. Кийинки енді бір жұманан кейін болады деп отады. Ошол рейске арыз жазган келген мекендештер булар бардыгы. Көрүнүп турат, баары эле ошондой балалуулар. Bir kırız bakıyoruz. Biraz kızı alttır mı ki? Bugün hiç kim uca uçup geçti bugün. Saat 7'de reis olgan. Mümkün bolsa men sorularga жооп бере турайын. Себеби мен муну YouTube kanalga жүктөймүн. Анан комментарий менен жооп берем сиздерге буюрса. Ушу жердештер. Я домой. Отправляй, отправляй. Ушул уятта эми Кыргызбай экебиз кызып алыптыр. Бирок өткөнгүдөй баягыдай тополоң эмес. Орусиянын МВД карап атат милициялары. Очеред эки жак коюп туруп очерет. Мына көрүп турасыздар, бул жакта очерет, экинчи жактан очерет. Менин аркамда ошол жолдоштору, агалары, инелери турат. Азыр обед убагы экен. Бирок ошентсе дагы кыргызстандыктар, мекендештерибиз тик туруп арыз жазып берүү үчүн күтүп турушат. Эгер мага берсе, азыр кирип, консулга кирип, тартканга аракет кылам. Ич жүзү кандай кетип атат. Эгер мүмкүнчүлүк берилсе, буюрса. Орустардын да блогерлери жүрөт мынакей. Блогер эмес, журналисттер экен. Блогерлерге. Окей. Орыстар да атап жүрөт.
Ескертіп кетели, бүгін ертемен саат 7:35-те Москва Бишкек чартеринер авиақаттан ұшқан. Анда 450 адам ұшқан деп елшіліктен маалымат беришти. Бұл эми кийинки 1-июнда же болсо 2-июнда ошол бир жуманын ичинде болуучу рейске катталуучулар булар арыз жазышат. Бирок чечим чыга элек. Кийинки рейсте кимдер кетет? Орулуулар, улгайгандарбы, балалуулар эске кетебиз. Мен азыр 2-3 адам менен сүйлөштүм. Россиян граждандары боюнча. Аларды кетпейт деп айтышыптыр. Демек бул жакка келип элчиликке келип оора болуп койсоңуздар боло берет. Себеби Россиян жарандыгын алгандар Кыргызстанга азырынча уча албайт экен. Мен журналист эмесмин, бирок уруксат бере элек. Элге туура маалымат жеткирүү үчүн уруксат беришет деп ойлойм. Себеби мактаныш эмес, анча-мынча журналист сайттардан кээ бир учурда бизди көбүрөөк адам көрөт. Ошол эле Одноклассникте кээ бир видеолорубуз 500 миллион просмотр болуп кетет. Анда просмотрлар кээ бир сайттарга, ТВларга түшүнө да кирбейт да. Ошондуктан элге туура маалымат жеткирүү үчүн кээ бир учурда сурансак, бизди киргизишет. Бирок ады уруксат берилек, мен өзүм сурай элекмин, азыр эми сурайбыз буюрса. Эч кандай жерештерим иштебейт бул жерде мен. Баткенден бир адам элчикте иштейт деп мен уга элекмин. Көрө элекмин дагы. Мен өзүм блогермин да дебейм, бирок көрүүчүлөр бар да, Кудайга шүгүр. Ошол туугандар бул жакта боюнда барылар балалар турат экен, бул жакта жөнөкөйлөр турат экен. Бирок азыр обед болсо дагы элдер космоста иштеп атат. Ошол туугандар барыңыздарга ийгилик, аманчылык каалайм. Аман болуңуздар. Дүйнө эле тынч болсун, анын ичинде биздин Кыргызстаныбыз дагы тынч болсун. Барыңыздарга аманчылык. Сиздер менен Максым Баткенский болду. Ассаламу алейкум.